Эне тилим, бул менин дүйнөгө, башкаларга айта турган сөзүм. Эне тилим, бул мен үчүн жөн гана пикир алышуунун куралы эмес. Эне тилим, бул менин бүтүндөй дүйнөм, карманган маданиятым, таянган тарыхым, жана өнүп чыккан тамырым. Эне тилим, бул мен үчүн ата-бабамдан алган таберигим катары өзүмдүн кийинки муундарга өткөрүп берер улуу мурасым.